Урматтуу мекендештер менден дайым натыйжа сурашат да. Мына бүгүнкү келген пациент өзүнүн апасын алып келиптир. Өзүм натыйжаны жакшы көргөн үчүн апамды алып келдим деп келди да. Так, сиздин жашыңыз? Менин жашым 29да. 29 жаштасыз. Канча бала бар? Жок. Турмушка чыга бересиз. Так, сиз бизден былтыр лечение алып келипсиз, э? Так, бизге лечение келгенге чейин эмне кыйнатчу эле? Лечение келгенге чейин запор болчумун. Кичинекейден баштап запор. Канча күн барбай калат элеңиз? Бир жума, 3-4 күн барбай калчумун. Так, анан кыйналып барчумун аябай. Анан былтыр жайында ошо давлением түшүп, аябай башым ооруп кыйналгандан хиджама кылып эле сүйлөп койдурам деп эле келип, анан сизден анализ тапшырып, сиздин леченияңызды алып, жакшы натыйжага жеттик. Так, ичиңиз каткандан башка бутуңузду айтып беле? Буту жок. Бутуңузду айтып эле. Так, тез чарчайт белеңиз? Ооба, тез чарчайт элеңиз, э? Ооба. Биринчи канча көңүлүңүз жок, жумушка болгуңуз келбейт. Уйку кандай болчу? Уйку деген ошо кечинде кеч жатып, ошондой болчу да. Турганда кээде жакшы чарчап болдуңузбу? Так, демек, бир күндө канча жол зара чыкчу? Бир күндө аз сара болчумун. 3 эле жол барчумун. Жок, бул 3 жол нормал эле. Түнү турат белеңиз? Түнү жок. Так, чач түшөт беле? Түшөт болчу. Сиз бир курс лечение алып кеткенден кийин мен дайыма урматтуу мекендештер айтам, 4 айдан келип контрольныйга келгиле, дагы лечение кылышыбыз керек деп айтам да. Сиз мына 1 жыл болуп калыптыр. Так, сиз эмнени сездиңиз? Мен биринчи келгенде эле весим ашып кеткен болчу. Весим түштү. 3 ай стабильно сиздин режимдер менен жүрдүм, массаждарды жасап аттым. Канча килограмм түштүңүз? 11 килограмм. Ой, абдан жакшы. Так. 2 айдын ичинде 11 килограмм таштап, ошол вес менен жүрдүм да. Так, ич катканды айтыңыз. Ич каткан мен кыйналып, барганда туалетке кеткен баргым келбечү да. Азыр деген эртең менен кечинде сөзсүз барам. Ич каткандан проблемам жок. Давлением түшпөй калды. Гемоглобиним да жакшы болуп калды. Так, уктап тургандан кийин кандай болуп атасыз? Мен мурун уктап турганда дем тургум келбей, аябай кыйналчумун. Анан сиздин леченияңыз 5 күн ошо клизма ичегин тазалап ошого келдим. Ондон ошо алып аткан учурда тамагым аз жесем да, бирок аябай энергичный жүрдүм да. Значит, сиз бүгүн ичиңиз катпастан, илгеркидей 3 күн, 4 күн бир жумалап барбай калбастан, сиз күнүгө 2 жолдан барып калдыңыз, э? Энергия пайда болдубу? Энергия аябай жакшы жүрдүм ошо лечение алгандан баштап. Грипп да болгон жокмун да. Кышында да жакшы чыктыңыз. Кышында менден 2-3 жол грипп болуп, ангина болуп кыйналчумун. Бул кышта деген бир да грипп болбойт. Так, демек, урматтуу мекендештер, бул жак бизден лечение алып кеткенден кийин ошол биздин режим менен жашап атат. Мен барып жаттым, бирок мен результат көрбөдүм деп жаза турган болсо, мисалы, мына соцсеттерде, демек ал адам чыккандан кийин биз айтканды аткарган жок. Мына биз айтканды аткарган адам 1 жылдан бери абдан сонуп жүрөт экен. Эми албетте, мен мынтип айтам да, биринчи 2 жылда, мына сиз биринчи мага келгенде 2 жылда жылына хотя бы 2 жолдан келип койгула. Анан өтө оору көптөр жылына 3 жолдан келип койгула дейм да. Мына адам өзүн жакшы сезген үчүн 1 жылдан бери келе эле экен. Бирок мен азыр ошо дагы 1 курс лечение алып коюңуз деп, мына ошондой рекомендация берип атам. Демек, адам качан жакшы болот экен? Аткарганда гана. Жебе дегенди жебедиңизби? Ичпе дегенди ичпедиңизби? Кыймылда десем кыймылдадыңызбы? 5 көмөгүн жасап атасызбы? Ооба. Кайсылар? Курсак массажы болот, лимфа массажы болот. Азамат. Анан тамактанардан алдын сөзсүз сууну ичип, анан оң жак кабырганын астын басып. Азамат. Тамак ичкенден кийин? Тамак ичкенден кийин колду көтөрүп, секирип. Так, анан ич менен дем алуу кандай болот? Ич менен дем алуу көбүнчө аракет кылам, анан жумуш болгон үчүн азыр. Ошону унутпаш керек. Ич менен дем алууну. Аны жасаптым, негизи жашоом эме болуп калды. Мурун деген түндөп күндө иштей беришим, анан өзүм жакшы сезгенден азыр деген сөзсүз кечки саат 8ге чейин иштеп, андан уже өзүм эс алгым келип эме калдым. Демек, урматтуу мекендештер, ошол нерсени аткарганда гана силер результат көрөсүңөр. Аткарбасаңар результат көрө албайт экенбиз. Азаматсыз. Демек, ар бир адам
өзүн сүйгөндө гана ушул аткарат да. Адам эч качан өзү жөнүндө ойлонбосо ал аткарбайт. Ал шашылып келип лечение алып, шашылып келип кетип калат да. Адам өзүн гана сүйүп, өзүнүн ден соолугун ойлогондо гана мына ушундай жакшы результатка жетет экен. Азаматсыз дагы да ушундай болуп жашай бериңиз. Эми мына сиз турмушка чыгып экенсиз, барыбыр Алла Таала сиздин бешениңизге жазат да, сиз бир күн турмушка чыгасыз. Эгерде сиз мурункудай ичиңиз катып жүрө бергенде, ушундай мурунку кыйынчылык жүрө бергенде, сиздин сөзсүз түрдө же боюңузга болбой, же боюнда болсо түшүп калып, же дагы башка бир проблемалар боло бермек да. Сиз мына азыр өзүңүздү келерки жакшы эне, жакшы бала төрөөгө даярдап койдуңуз да. Азаматсыз сиздин ден соолугуңуз эң сонун болушун дагы да болсо Бияктан жөн эле лечение алып менде бир эме болду да. Ичиң жакшы болсо, ишиң жакшы болот деген сиз сөзүңүздү аябай кабыл жакшы. Ичиң таза болсун, ичиң таза болсо, ишиң жакшы болот деген. Анан мен дагы бир жакшы нерсе дайым айтып жүрөм. Кыргыз табактагы тамактан уйт деп коем да. Ошо тамакты жөндөдүңүз да. Албетте тамакты жөндөш керек. Бардыгын эле сала бербеш керек. Мен мынтип тамашалап калам. Сиз биринчи тамакты жедиңиз, плов жедиңиз, үстүнөн да тойбой калды, 2 мантын жедиңиз, анан алма жедиңиз, анан компот ичтиңиз, артынан чай ичтиңиз болот. Мына ушунун бардыгы сиздин табактагы тамагыңыз кайра сизди ооруга алып келет деп айтып берип келем. Демек адам жакшы болуш үчүн бир мезгилде бир эле тамак жеп жүрүңүз. Эртеменки тамакка бир тамак жеңиз, түшкү тамакка бир тамак жеңиз, кечки тамакка бир тамак жеңиз, дагы бир гана суу ичип туруңуз, жылуу суу ичип туруңуз. Мен барыңыздарга ден соолук каалайм.